Ассалому алейкум, урматтуу ютуб көрүүчүлөр, кабарчы 24 каналынын катталуучулары. Бүгүн 26 октябрь 2019 жыл Жалал Абад мал базарындабыз. Бүгүнкү базар менен сиздер менен чогуу бөлүшүп көрөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Каналда жаңы болуп жаткандар, каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге калтырсаңыздар болот. Өзүңүздөр күбө болуп турганыңыздардай базар башталып кызуу соодалар болуп жатат. Биз менен чогуу болуңуздар. Бул жерде мына койду жаңы эле унадан түшүрдү, азыр баа кылып жатышат. Жанына барып көрөбүз канча кылып атат, канча болуп атат. Бул мына козу кочкор экен, күч мал деп атат. Базарга кирбесең соода болуп жатат. Сатуучу 6000 деп баасын айтты, алуучулар 4000 берип атат. Азыр ушул соолуктар алыныптыр. 14,5 болуптур, бири 7000, бири 7,5 алыныптыр. 9000 алыптыр, мына жерге байлап коюптур, 4000 алган экен. Мына достор, кой базарга дагы өттүк. Кочкор жетилеп келе жатат. Канча болду ака? Канча болду? 5000 алыптыр. Ушул кочкор, козу кочкорлор алыныптыр. Эко 10100 алыныптыр. Ушул соолуктар алыныптыр, төртө 35000 алыптыр. Бул соолуктарды алыптыр 5500 5300 алыптыр, арзан алышыптыр. Азыр айдап чыгып баратышат. Ушул козу кочкорду 6500 алып атат, алуучу мына 6000 сурап атат. Ушул токтуларды 6500 деп атат. Экинчисинин эти бар экен, жакшы. Ушул соолуктарды 6000 деп атат. Кармап турган караны 6500 эт, бир аз эти бар экен. Булар бир аз арыгыраак экен. Бул жерде мына козуларды эркек ургаш аралаш экен, буларды 5000 кеми бар деп атат. Ушуларды 6500 кеми бар деп атат. Ушул токтуларды бир кора дейт, арзан айтып жатат, 5000 кеми бар дейт. Жакшы эти барлар дагы бар экен мунун арасында. Мына ушул ала токтуну 5500 деп атат. Жакшы эти бар, семиз экен мунун. Ушул 6 тиш соолуктарды 6800 да кеми бар деп атат. Ушулар токту бычмалдар аралаш экен, бир коро дейт. Баарын алсаңар 6000 кеми барбы дейт. 6000 кеми бар. Ушул токтуну 5100 алыптыр. Ушул төрт түш кочкорду 15500 бербейт аткен. 6 тиш кочкор экен, ушуга 11000 берип атат. Мына алуучу сатуучу 12000 бер деп экөө 1000 сом талашып жатышат. Мына жерде мынандай митиз койлор келип калыптыр бул жерге. Буларды 7000 кеми бар деп атат. Ушул митиз койлор алыныптыр, булар козулары 4500. Мына чоңдору 7000 алыптыр кочкору. Ушундай желини чоң эчки экен бул жерде. Мындай малдары саан эчки экен, желини аябай чоң экен. Баасын сурайлы десек сатуучусу жок болуп атат.
Мына ушул соолуктарды 7500 деп атат. Бул жерде мындай эко сатылып тур азыр 7000. Ушу менен мына сатылды. 7000 сатылып турушулар. Бул жерде мына бычмал токтолор аралашкан. 5500 кеми бар деп атат. 7500 чейин чоңдору. Мына ушул кой кочкор 4 тиш болуп калыптыр. Базын 25000 кеми бар деп атат. Биздин XL бар экен, компанияча кыйналып кетпейбизби? Жыйырма беш миң кеми бар. Бул кочкор 2 тиш экен. Басын 15000 кеми бар деп атат. 2 тиш 4 тиш экен булар. Бунусу 15000 кеми бар деп атат. 15000 кеми бар деп жакшы айтып атат буларды. Жерге талдык экен. Мунусучу? Мунусун 20000 кеми бар деп атат. Мунусун 15000 кеми бар деп атат. 2 тиш 4 тиш экен. Мына достор, сиздерге кой базардан да бир аз маалымат бердик. Биз уй базардан, жылкы базардан чыкканча кой базарда таркап калыптыр. Ошентсе да сиздерге аз да болсо маалымат бергенге аракет кылдык. Сиздер менен Кабарчы 24 каналы болду. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Кийинки чыгарылышта жолугушканча аман туруңуздар дейбиз. Сак саламатта болуңуздар. Бул жерге мына өтүп үй сатылат деп жазып коюптур. Ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот экен. Мына достор, ушул жерде мындай чоң бука алыныптыр. 104000 алыныптыр. Жашы 7-8 жаш деп атат. Бул жерде мына букалар 2 жаш, 2.5 жашар букалар экен. 60000 70000 чейин болуп атат булар. Катар мындай тизилген букалар. Алтымыш миңден жетимиш миңге чейин ушулар. Эки тишкен ушул бука. Баа болуп атышат ушуну азыр. Сатуучу 61000 кеми бар деди. Алуучу 59000 акча берип коюптур азыр. Ушул бука 3 жаш экен, жазга 4 жаш болуп калыптыр. Баасын 68000 кеми бар деп атат. Бул жерде мындай ушул 2 бука азыр сатылды. 2 жаштан болуп калыптыр буларды. 97000 кетти эко. Ушул 2 жашар букаларды экону 115000 кеми бар деп атат. Ушул 1.5 жаш букалар азыр 3 сатылды. 129000 кетти. 3. Ушул 3 129000. Ушул жерде ушул букалар баа болуп атат.
Эки жактан багылып атат мына. Ар жактагылар 42 миңден берип атат. Бул жактагылар 42,300 берип атат мына. Сатуучу 43,000 алып алгылап атат ушуну. Эки жашар букалар. Ушул 1,5 жаш буканы 50,000 кеми бар деп атат. Ушул 1,5 жашар букаларды 45,000 кеми бар деп атат. Бир жаш букалар эко азыр сатылды. Эко 75,000 кетти. Ошол үйдү алыптыр, саан үйдү. Бузосу эрке экен 77,000 болуп турушул. Ушул саан үйдү 75,000 кем бар деп атат. Үчүнчү бузосу экен ургачы. Чоңоюп калыптыр. Ушул жалгыз үйдү 65,000 деп атат. Торпогу жок экен мунун. Жериндери чоң чоң. Үчүнчү бузосу эрке экен, ушуну 62,000 бербептир. Ошол үйдү сүтү жакшы экен деп кызыгып атышат. Биринчи бузосу экен. Ургачы чоңоюп калыптыр. Азыр дагы боз экен. Баасын 70,000 кеми бар деп атат. Сүтү жакшы экен, азыр мына тиштерин дагы көрүп атышат. Ушул кызыл кашка үйдү 60,000 кеми бар деп атат. Торпогу жок экен. Боз экен азыр. Бирди тууган экен өзү. Ушул үйдө 70,000 кеми бар деп атат. 5 литр сүтү бар экен мунун. Музосу чоңоюп калыптыр, ургачы. Үчүнчү музосу эжеси өзү саап жүргөн экен муну. Ушул үйдү мына биринчи баласы деп атат. 66,000 бербептир. Желиндери жакшы чоң чоң экен. Канча литр сүтү бар? Азыр мына байын деп калыптыр бул. 5-6 литр сүтү бар экен. 66,5 бербедиңиз, а? 66,5 бербептир. Музосу дагы чоңоюп калыптыр. Ургач экен музосу. Мына ушул биринчи музосу экен. Жаш саан үй. 50,000 кеми бар деп атат. 4-5 литр сүтү бар экен мунун. Ушул үчүнчү музосу экен. Азыр багылып атышат бул жерде. Алуучу 56,000 акча берип атат, бербей атат. Мындай желиндери чоң чоң экен. Мына экинчи туулган музосу менен экен. Жаңы туулуптур. 60,000 кеми бар деп атат мунун. Музосу ургач экен.